Талант, жарайсың. Экинчи место Талант. Баракелде, кол чаап коебуз, Талант. Мен биринчи жолу выставкага катышканда ойлогом, ошол адамдар ала береби деп. Себеби кочкордун ростом дагы, весом дагы эксперименттен жакшы болгондон кийин ала берет экен да. Куртка ошондой болупчу. Жомарт коюңуздар. Мына Төлөгөндүн токтусу келип тур, туугандар. Машаллах, өтө зор экен. Омия, Төлөгөн Заиров, Өзгөн, өзгөндүктөр барбы? Куршаппы? Жазбайсыңбы куршап деп. Местный турбайбы, урат го дейм ушул азыр бар жокту. Вес. 86 килограмм 500 грамм. Охо, молочный зуб дейт. Наоми. Наомиден кийин даяр турсун. Омонов Акылбек, Садыков Шерзат, Садыков Шерзат, Караханым Кызыл дейт. Ак кулак. Саттар уулу Тыныбек, даяр тургула. Бирөөң келе бер таразага жакын. Таразага жакын келе бер бирөө. Машалла, мына сонун турду азыр. 93 рост. Жаздыңыздар, фиксировать эттиңиздерби? Баракелде. Куршалдыктар барбы? Группа поддержка жок го. А, машалла, ойлонуңуздарчы, бүгүн бир эс алып, жеңемдерден качып чыксаңыздар керек. Мен ана жерге барып келейинчи деп. Бир кайфовать этип, бир эс алып кетиңиздер, эмоцияны чыгарып. Ушастиктин прямой кызы дейт. Оценка 5, 5, 5, 5, 5. Кол чалып коебуз, Куршап! Ай, молодцы, Куршап. Кетти, следующий, чыгат таразага. Өтө сонун. Куршаптар, сүйлөшүп алсаңар керек. Ака, видео кетти. Наоми, кудай буюрса, двукратный чемпионка. Рост, экстерьер. Куршаптан чыккан го. Ана. Машалла. Сүрөткө дагы тартып коеюн. Гол.